Урматтуу абутериенттер, биз кайрадан кезектеги жолугушуубузду улантабыз. Бүгүн дагы биз өткөндөгү баштаган Боронбай би тексти боюнча суроолорду талдоону улантабыз. Балким өзүңүздөр көп болгондо текстти туура окуп, түшүнүп, анын мазмунуна жетмейинче туура жоопту табуу кыйын экендигин балким өзүңүздөр көп болдуңуздар. Ошон үчүн бүгүнкү жолугушуубузга сиздер өткөндөгүдөн дагы мыкты даярдык менен келди деген ишениш менен биз суроолорубузду талдоону баштайбыз. Эми биз өткөндө 3 суроо менен жыйынтыктаганбыз. Биз ошол эле катар менен улантып 4-чү суроо жөнүндө сүйлөшөлү. Суроонун берилиши, ант берүү деген эмнени билдирет деген суроо. Бул тексттин ичиндеги 136-146 саптарда камтылган үзүндүгө карата берилет. Текст окуп көрөлү. Мен эч бир мамлекетке баш ийбеген байыркы кыргыздардын ордосундагы бугурусунун манаптарынын, бийлеринин жана башка уруу башчылары менен аксакалдарынын атынан келген толук ыйгарым укуктуу элчи катары бугурусу ишенимдүү, ниеттеш жана түбөлүк букара болуп, улуу падышанын уруксаты жана жарлыгы болмоюн башка өлкөнүн кызматына кирбей тургандыгына ант берем деген үзүндү бар. Эми варианттарга келели. Биринчи. А. Толук ыйгарым укуктуу элчинин милдетин аткаруу. Ант берүү деп бул берилишти ант берүү деп айтууга болбойт. Анткени толук ыйгарым укуктуу элчинин милдетин аткаруу бул ар бир элчинин эле кызматы катары эсептелинет. Демек бул ант деп айтууга такыр жол бербейт. Ошондуктан бул туура эмес жооп. Экинчи Б варианты. Россиянын букаралыгына кабыл алуусун суранууу. Бул ишти же болбосо Россиянын букаралыгына кабыл алуу үчүн ант берүүнүн кажети жок. Тескерисинче анын курамына кириш үчүн сөзсүз түрдө иш кагаздарынын башка бир бөлүгү, башкача айтканда сурануу же арыз жазуу түрүндөгү формасы каралыш керек. Демек бул дагы ант берүү деп айтууга туура келбейт. Ошондуктан бул варианты да туура эмес жооп болот. В варианты. Бардык айткан убаданы аткарууга милдеттүү болуу. Өзүңүздөр билгендей, кандайдыр нерсени аткаруу үчүн, ошонун акырына жетүү үчүн адамдар сөз берет, башкача айтканда ант берет. Өзүңүздөр билгендей эле, мисалы, Жогорку Кеңештин депутаттары ант берет. Аскердик кызматка өтүп жаткан аскер кызматчылар ант берет. Демек, ант берүү берген сөздүн аягына чыгуу. Демек, бул варианты биз үчүн туура жооп катары келип жатат. Бул бардык айткан убаданы аткарууга милдеттүү болуу. Демек, бул туура жооп. Ал эми Г варианты бийлердин, манаптардын талабын аткаруу дейт. Эч качан бирөөнүн талабын аткаруу бул ант деп эсептелбейт. Бул туура эмес жооп. Кийинки суроого өтөлү. Тексттин 160-167 саптарында айтылган жана 1-9 саптарындагы ойду салыштыруу. Биз өткөндө киришүү бөлүмдө айткандай эле тексттин ичиндеги айрым ойлор салыштырылып берилет. Бир ойдун жыйындысы, натыйжасы, толуктоосу, жоосу, уландысы деген сыяктуу. Муну ошого мисал катары ушул суроону айтсак болот экен. Тексттеги эки үзүндүгө токтололу. Биринчи. Батыш Сибир генерал-губернатору Боронбай бийдин калк ичинде кадыр баркын эске алып, аймакта Россиянын таасирин таратуудагы эмгегин жогору баалап, аны бугуу уруу бирикмесинин башкы манабы деп тааныган. Боронбай бийге подполковник аскердик чин наамы ыйгарылган. Демек бул айтылган ойду экинчи саптагы ой кандай багытта түшүндүрүп турат. Экинчи ой. 19-чу кылымда кыргыз элинин коомдук саясий турмушунда көрүнүктүү роль ойногон, элине кам көргөн, чыгаан кыргыз башчыларынын бири Боронбай бай калк кадырына ээ болуп Боронбай бий деген атка татыктуу болгон. Демек өзүңүздөр көрүп тургандай эле биринчи үзүндү, экинчи үзүндөдөгү ойду эмне болуп турат, бышыктап турат. Биз талдоону дароо эле туура жообун аныктадык. Анткени башка салыштыруулар, башка берген варианттар бардык тарабынан туура келе албайт. Бул эч качан ойлор салыштырылган жок. Бир ойду экинчи ой кайталаган жок. Албетте жыйынтыктоо болгон жок. Бул сөзсүз эле Боронбай бийдин кадыр баркы ээ болгон адам экендигин аны бышыктап Россиянын таасирдүү чин даражалар берилгендигин көрсөттү. Дагы бир жолу тастыктап кетейин, туура жообу бул В варианты болуп эсептелинет. Кийинки текст боюнча төмөндө окуялардын кайсынысы мезгилдеш боло албайт?
урматтуу абутуриенттер, сиздерге өзгөчө көңүл бура турган нерсе, суроолордун беринишине сөзсүз кунт коюп көңүл буруңуздар. Анткени суроолордун берилишин туура эмес же чала түшүнүп алып туруп, биз варианттардын туура эмес жоопторун белгилеп коебуз. Ошон үчүн бул жерде баш тамга менен жазылган боло албайт деген бөлүккө өзгөчө көңүл буралы. Демек, кайсынысы мезгилдеш боло албайт. Демек, Россия империясынын мамилеси мунун бардыгы тең бул Боронбайдын мезгилиндеги болгон учурда айтылып атат. Россия империясынын мамилеси бул Россия менен кыргыздардын ортосундагы өзгөчө мамилелер башталгандыгы белгиленет. Экинчи, калмак чапкынын үстөмдүгү. Эгерде текстти туура окуп түшүнгөн болсоңор, калмак чапкынын үстөмдүгү анын атасы Бекмураттын калмак чапкындарынан качып, бул Фергана чөйрөсүнөн Ысык Көл өрөөнүнө келген учурду көрсөтүп атат да. Үчүнчүсү В варианты. Кыргыз урууларынын чыр-чатагы. Албетте, бул Боронбайдын учурундагы болгон чыр-чатак. Анткени бул жерде Сарбагыш жана Бугуу урууларынын ортосунда чыр-чатак жөнүндө сөз болот. Г варианты. Кокон хандыгынын көрсөткөн кысымы. Бул да текстте берилген толук маалымат бар. Анткени Кокон хандыгы Ысык Көл өрөөнүн басып алууга аракет кылган өтө зор күчтөрү көрсөтүлгөн. Демек, булардын бардыгы тең. Бир гана Б вариантынан башка бул Боронбайдын мезгилиндеги болгон окуялар. Бир гана калмак чапкыны бул Боронбайдын атасынын мезгилиндеги, анын урулаштарынын ортосундагы болгон чоң бир үстөмдүк жөнүндө сөз болуп жатат. Ошондуктан Б варианты бул учурга мезгилдеш боло албайт. Бул туура эмес маалымат, бирок жооп катары туура жооп. Урматтуу абутуриенттер, окуу жана түшүнүү бөлүмүндөгү берилген суроолорду биз ушуну менен жыйынтыктайбыз. Бирок өзүңүздөр байкагандай, биз бардык суроолорду талдап бүткөн жокпуз. Анткени мен сиздер өзүңүздөр да сынап көрүш үчүн калган 4 суроону сиздердин сынагыңыздарга койдум. Аракет кылып көрүңүздөр. Анткени текстти туура түшүнүп, туура окуп, эгерде туура жыйынтык чыгара билсеңиздер, бардык суроолордун туура жоопторун табууга жетишесиздер. Аракет кылыңыздар. Ар бир аракеттин артында чоң ийгиликтер күтүп турат. Сиздерге ийгиликтерди каалайм. Саламатта болуңуздар.